Ооба экен. Силерде бул жерде невропатология барбы? А, жок, байке, бул деген роддом да. Эй, сенби жанагы менин аялымды жолдон эметкен? Сен эметтиң беле? Жок, эми, байке, өзү эметип атыптыр. Анан эметип койдум, эметпесем кандай болмок эле деп койдум да. Анан эми менде эмне күнөө? Мен эми жакшылык эле кылып. Рахмат, аялымды, баламды сактап калдың, ыраазымын. Атың ким? Сапар. Сапар, баламды сенин атыңа коем. Бирок сиздики эркек эмес экен, сиздики кыз болуп калбадыбы? Кыз. Кыз. Бирок мен, байке, менин эмне тиешем бар ага? Эми просто, байке, токтосоңуз, эми бул кудайдын бергени, менин ага эмне тиешем бар? Мен 40 жыл кылуу болдум. Калың. Болдучу, аялым кайда? Аяш, эй, карачы, кудай бар, эй, кудай бар. Эй, жонатан бери сага айтып атпаймынбы, жакшылык кылсаң, жакшылык сөзсүз кайтып келет, туурабы, аяш? Частный роддом ачып алсам өзүм. Катя, Катя, э, квартира алабыз олокондон, Катя. Саламатсыңар. Саламатсызбы. Кудай буюрса, эне менен баланын акыбалы жакшы, эч кандай отклонениялар жок. Мен сага айтпадым белем, баары жакшы болот деп? Бакпай, сен переживать этесиң. Албетте, мындан кийин дагы анализдерин алып, изилдөөлөр жүргүзөбүз. А кто роды принимал? Сапар Каныбекович, коллега, гинеколог ветеринар высшей категория. Жакшы, Сапар Каныбекович, азаматсыз. Киндигинчи эмне менен обработка кылдыңыз? Сары Өзөн менен. Просто өзүбүз тойдон келатканбыз. Жакшы. Экинчисинде сиз кабыл алдыңызбы? Конечно, коллега, конечно. Почти профессионально. Бирок Асанова Каныкейдин киндиги кыска кесилип калыптыр. Иә, жок, Сапар биринчиси болчу да, экинчиси туура эле кесилди, туура эле кесилди да. Сапар, коллега, айтып койгочу, баары жакшы эле го. Кана Сапар? Ой, Сапар акча кармагандан кийин айнып калбадыбы, азыр машинаны койгону кеткен. Ана келатат Бекборбиевдин жаш кези. Тартынбай бери карап, өтчү жаным, эт жактап жүзүңдү сүйчү жаным, түбөлүк күнүм болуп жүрчү жаным. Алейкум, аяш, эй, Бекбол, Бекболсун, эй. Айттым го. Куттуктайбыз, аяшка, Бекбол, Бекболсун. Анысы жок эле, аяшка. Сен восстановление бол, мен да восстановление болоюн, макулбу? Ата акыркы жолдон кийин анча кой бербей атат дагы. Атасынын копиясы, эй. Ай. Сүйгөнүң келди. Молодец. Сен негизи акчаны туура инвестиция кылып атыптырсың, э? А, байкадыңбы, сен байкадыңбы? Өзгөрүү барбы, бакпай? Жок, өзгөрүү жок экен. Жок. Амансечи. Үйлүңдү көрөйүн, качан чачың жасанда койдуң? Сен ишиңди эмнеге кылдың? Эй, карганда калжыңдап жөн жүрбөйсүңбү? Эй, Катя, азыр мода ушундай. И вообще, мое тело, мое дело. Эмнеге кылба? Кылба мага. Кылба. Эмне кыласың мага? Кылба дейм мага. Э, машина тиякта эмнеге? Алсың да кайгырса.